Абдан аяр мамиле кылыш керек да, аяр мамиле. Алыскы туугана, жакын коңшу деп ата бабабыз бекер айткан эмес. Анан буга дипломатиянын эң жогорку чеберчилиги керек, дипломатиялык. Мына мен айтып кетейин, мына бизде азыр түрмөдө жатат, 10у соттолду, бешөө түрмөдө жатат. Кытайдын гражданини, кытай улуту жатат бизде. Тергеп атып, иштеп атабыз. Ал бакырган жок да. Ал жактагы биздин кыргыз туугандарыбыз, ал кыргыз Кытай элинин жараны. Ал жерде Кытай элинин, Кытай Республикасынын мыйзамдары иштейт. Ал жерде ошол мыйзамга баш ийет алар. Алардын ички ишине биз кантип киреше алабыз? Киреше албайбыз. Бирок биздин жарандар боюнча, кечээки чыккандар боюнча биз дипломатия жол менен, ар кандай жол менен иштеп атабыз. Жөн жатат дейсиңерби? Анын баарын эми айтпайбыз да. Мен да көчөгө чыгайын, бакырып алып, мына камап койду деп. Биз өз бийликтин жолу менен, кечээ чыкты бирөө. Буга этият мамиле кылыш керек. Мына биз деле көп улуттуу элбиз. Көп улуттуу кыргыз эли. Эгерде бирөөнү киргизсек, анан башка мамлекет бизге киргизсе, туура болобу? Ар мамлекетти сындаштан мурун өзүбүздү ойлойлу да биринчи. Өзүбүздү карайлы. Бул корккондон эмес, үрккөндөн эмес. Бул келечекке жанакы мамиле бузулбасын деген, карым катнам бузулбасын деген маселе. Биз азыр коңшулар менен бир маселе менен урушпастан, талашпастан, биз жакшы мамиле түзүп, жакшы мамиле менен, жакшы сөз менен маселени чечишибиз керек. Бакырсаң да, бакырса да чечилип кетсе, мен чыгып бакырат элем, чыгып алып көчөгө. Эй, кое бер да, кое бер. Эмне кылып атасың деп. Мен чыгат элем биринчи. А бирок бул өзүнүн эрежеси бар да. Биз стратегиялык партнерубуз. Келишимдер, кол коюлган келишимдер бар. Ошо келишимдин негизинде мына иштеп атабыз, иштеп атабыз. Ошон үчүн бул маселени дагы мына көтөргөндө эми коюш керек. Бирок эми мындай аяр, этият мамиле кылыш керек да буга дагы. Мына дагы айтып кетем. Бул боюнча иштеп атабыз. Маселе коюлуп атат. Коюлуп атат. Сүйлөшүүлөр жүрүп атат бул боюнча дагы. Мына чек ара боюнча 35 215 кирди, 34 436 миң чыкты. Азыр бизде убакыт катталган 11 966 коңшу мамлекеттин жараны бар Кытай Республикасынын. 11 966. Жарандык алган, мына кечээ айтып атышат аябай эле. Жарандык алган 268 киши алган. 10дон 18ге чейин. 268 киши. Ошонун 171и кыргыз, 72 уйгур, 9 өзбек, 6 кытай, 9 дунган, 1 казак. 268 алган. Анан ушуну айтып коюш керек да. Ушу каптап кетти, анан неметип кетти деген сөздү этияттасак, биз деле иштеп атабыз бул боюнча.